Саламатсыздар бы, эфирде жума кайрык берүүсү, студияда Мирзат Муканов. Президент Алмазбек Атамбаев Түркмөнстанга, андан соң Кувейтке расмий иш сапар менен барды. Бишкекте террордук топтун мүчөлөрү жок кылынды. Коррупция менен күрөшүүдө эми жаңы ыкмалар колдонулат. Эми ушул жана башка маалыматтар тууралуу кененирээк кеп кылып беребиз. Президент Алмазбек Атамбаев иш сапар менен Түркмөнстанга барды. Анын алкагында мамлекет башчысы Түркмөнстандын президенти Гурбангулы Бердимухамедов жана Грузиянын президенти Георгий Маргвелашвили менен жолугушту. Өлкө башчы нейтралитет саясаты, тынчтык, коопсуздук жана өнүгүү үчүн эл аралык кызматташуу эл аралык конференциясына катышып сөз сүйлөдү. Бул конференция тынчтыкты сактоочу аянтча болуп саналат. Бул жерде көптөгөн демилгелер көтөрүлөт деген президент жакында эле ынак боордош болгон өлкөлөрдүн эки тараптуу мамилесиндеги кыйынчылыкты курчутууну токтотууга, өнөктөштүк, кошуналык жана достук жылуу мамилелерди калыбына келтирүүгө чакырган Беларусь президенти Александр Лукашенконун Россия менен Түркияга карата чакырган колдорун кошумчалады. Ошондой эле кыргыз-түркмөн кызматташуусу элдерибиздин жана мамлекеттерибиздин ортосундагы тарыхый жактан калыптанган бир туугандык мамилелерге негизделгендигин белгиледи. Теманын улантысы Канат Канеметовдун материалында. Үрөө учурган окуялар азыр дүйнөнү дүңгүрөтүп жаткан учур. ИГИЛдин баш кесерлери миңдеген адамдарды кырып, террорчулардын активдүүлүгү планетанын баарына коркунуч жаратып жатат. Ири державаларында талашы күчөдө. Бирок Түркмөнстан мындай нерселерге кийлигишпей, өзүнүн нейтралдуулугун көрсөтүп жатат. Азыр болсо мамлекет нейтралитетке ээ болгондугунун 20 жылдыгын белгилөөдө. Жабык делген Түркмөнстан дүйнөгө эшигин ачып, Ашхабадка 20дан ашык өлкөлөрдүн өкүлдөрү келишти. Буга чейин бир учурда мынча чет өлкөнүн жараны бул шаарга келбесе керек. Өзүнүн нейтралитетине Түркмөнстан аябай олуттуу мамиле жасайт. Бул макамды алгандыгынын 20 жылдыгын өлкөнүн булуң бурчунда белгиленип, эң масштабдуу иш-чаралар Борбор калаасында өттү. Ашхабадта өлкөнүн нейтралитетине арналган монумент да бар. Жыл сайын анын астында гүл коюу аземи да өтүп турат. Быйыл болсо 20 жылдык мааракеге карата нейтралитет монументинде президенттер жана делегация башчылары барышты. Ар бир гүл чамбарды экиден киши кармап, Атамбаев менен Эрдоган бирге басышты. Путин болсо Ашхабадка барган жок, ордуна Валентина Матвиенкону жөнөткөн. Ашхабад менен Бишкектин ортосунда жылуу карым-катнаш орун алган. Ошондуктан Ашхабадка Атамбаев келбей койбойт болчу. Мааракеге арналган эң башкы иш-чара эл аралык конференция. Ал болсо баардык коноктордун катышуусунда өттү. Мурда өлкөлөр өзүнүн нейтралдуулугун согуш убагында кырдаал менен байланыштырса, түркмөндөр болсо мындай макамды тынчтык убакта кабыл алып, бул позицияны коргоого да даяр. Чем был продиктован именно вот такой выбор? Конечно, в первую очередь мы руководствовались национальными интересами. Молодое туркменское государство хотело жить в мире и согласии с соседями, поддерживать дружественные, равноправные отношения со всеми странами, развивать с ними взаимовыгодные экономические и торговые связи. Түркмөнстандын нейтралитети 20 жыл мурун 1995 жылы жарыяланган. Бул тууралуу Бириккен Улуттар Уюму резолюция кабыл алып, өлкөнүн нейтралитет боюнча макамы регионго тынчтыкты жана туруктуулукту алып келет деген ишеним артылган. Мындай документ Бириккен Улуттар Уюмунун тарыхында алгачкы жолу кабыл алынып, 185 өлкөнүн колдоосуна ээ болуптур. Вопрос выбора внешнеполитического курса стал для Туркменистана одним из главных, я бы сказал, и трудных. Вот от правильности нашего выбора во многом, конечно, и зависела судьба туркменской государственности, нашей независимости и, конечно, суверенитета. Конференцияда Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев да сөз сүйлөп, Бердимухамедовду нейтралитет күнү менен куттуктады. Политика нейтралитета Туркменистана органически связана с мировоззрением, взглядами, убеждениями, основанными на вековых традициях туркменского народа, которому присущи такие качества, как миролюбие, терпимость и уважение. Взаимовыгодное кыргызско-туркменское сотрудничество зиждется на исторически сложившихся между нашими народами и государствами дружественных и братских отношениях, на общности судеб и интересов, языка и культуры, религии, обычаев и традиций, духовных ценностей. Алмазбек Атамбаев Орусия жана Түркия ортосундагы акыркы окуялар боюнча пикирин билдирип, тараптарды диалогко чакырды. Уважаемые коллеги, сегодняшняя конференция тоже является такой миротворческой площадкой. Здесь
уже выдвигается много интересных предложений. И здесь я хотел бы полностью поддержать призыв моего коллеги, президента Белоруссии Александра Григорьевича Лукашенко к Российской Федерации и к Турецкой Республике остановить эскалацию напряженности в двухсторонних отношениях, восстановить добрососедские, партнерские, дружеские отношения, которые были до недавнего времени у этих двух близких к нам, братских нам стран. Түркменстан өзүнүн нейтралдуу позициясын биринчи президент Сапар Мурат Ниязовдун убагында билдирген. Андан бери эл аралык саясий кырдаал кескин өзгөрдү. Эми нейтралитеттин базасы эмне болгон? Түркменский вариант бул өзүнчө да бул. Унун бир өзгөчөлүгү бар. Бул өзүнүн жана углеводород ресурс, газ, нефтине таянып туруп, биз коңшу мамлекеттер менен сооданы эле курсак, эки тараптуу соода, экономика мамилени куруп туруп эле, ошонун негизинде өзүбүздүн коопсуздугубузду камсыз кылабыз деген. Ошон үчүн жанагы ТАПИ проектисин кылган Түркменстан, Афганистан, Пакистан, Индия, бирок ал жыйынтыкка берген жок. Түркменстан тынч эмес аймактарга өтө жакын жайгашкан. Бир тарабында Афганистан болсо, экинчи жагында Сирия. Ал жерлерде эмне болуп жатканын баарыбыз билебиз. Ушундай убакта Ашхабад нейтралдуу позициясын түбөлүк сактай алабы? Бирок азыр глобалдаштыруу убакытта. Мамлекеттердин ортосунда баягы жоюлуп атканда, улуттар ортосунда мамилелер жоюлуп, глобалдаштыруу мамилеге ээ болуп атканда Түркмения нейтралдаштуу болуп туруп өмүр бою тура албайт. Бул дагы бир жакынкы арада же тияка же бияка болуп бир жакка оошу мүмкүн. Конференция башталарда Атамбаев бир катар эки тараптуу жолугушууларды өткөрдү. Ашхабадка коноору менен Түркмөнстандын президенти Гурбангулу Бердимухамедов менен жолугуп, тараптар ортодогу мамилелерди жаңы этапка жеткирүүнү сүйлөшүштү. Алмазбек Шаршевич, конечно, мы рады вас сегодня видеть в вашем братском Түркмөнстане. И, конечно, очень признательны вам за вашу и поддержку, и принятие нашего приглашения посетить с нашим большим юбилейным праздником 20-летия нейтралитета Туркменистана. Ну, что, Туркменистан, конечно, нейтралитет Туркменистан очень многое дало. Это и взаимоуважение, и это и суверенное право братских отношений, прежде всего, с нашими соседними странами, ну и в целом во имя стабильности и безопасности во всем мире. Очень благодарен за приглашение, такой большой праздник, 20 лет. И при этом ведь Туркменистан был первой страной, нейтралитет которой закрепил ООН. 20 лет эти показали, что был очень правильный выбор. Туркменистан успешно развивается и может благодаря экономическому развитию помогать не только своему народу, своему населению, но я знаю, и соседним регионам вы помогаете. Это говорит о том, что Туркменистан за 20 лет очень сильно поднялся. Ашхабадта Атамбаев Грузиянын өлкө башчысы Георгий Маргвелашвили менен да эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү өткөргөнгө жетишти. Канат Канметов, Алтынхан Бабаев, Коомдук Биринчи канал, Ашхабад, Түркмөнстан. Алмазбек Атамбаев Түркмөнстанга алгачкы расмий сапар менен былтыр 11 ноябрда барганы көпчүлүктүн эсинде. Анын жыйынтыгында достук келишими, кыргыз-түркмөн өз ара кызматташуусу, андан сырткары өкмөттөр аралык соода экономикалык, илимий техникалык жана гуманитардык кызматташуу болуп, жалпы 10 документке кол коюлган. Ал эми түркмөн президенти Гурбангулу Бердимухамедов болсо, үстүбүздөгү жылдын 5 августунда бизге расмий сапар менен келген. Андагы сүйлөшүүлөрдө мамлекет башчылары саясий, соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташуулар тууралуу маселелерди талкууга алып, андан сырткары Бириккен Улуттар Уюмунун алкагындагы регионалдык коопсуздук маселелерин да талкуулашкан. Ошондой эле сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында түркмөн тарап Ысык Көл облусунда 5 жылдыздуу ден соолукту чыңдоочу жайды куруп бермей болгон.
Президент Алмазбек Атамбаев Кувейтке болгон расмий сапарын алкагында Кувейттин биринчи вице-премьер-министри жана тышкы иштер министри Шейх Сабах Халед Аль-Хамад Аль-Сабах менен жолугушту. Ал бир эле убакта араб экономикасын өнүктүрүү фондун жетектейт. Эки тарап Кыргызстан менен Кувейттин соода экономикалык, маданий, гуманитардык, инвестициялык жана туризм тармагындагы кызматташтыгын талкуулады. Атамбаев Кыргыз-Кувейт кызматташтыгын активдештирүүгө үндөп, биринчи вице-премьерди Кыргызстанга чакырды. Өз кезегинде Сабах Халед Аль-Хамад Аль-Сабах Кыргыз-Кувейт инвестициялык форумунун алгачкы жыйыны бизнес чөйрөсүндөгү кызматташууну кеңейтүүгө жакшы мүмкүнчүлүк түзөрүн белгиледи. Аны менен катар расмий сапарын алкагында мамлекет башчы Кувейт мамлекетинин улуттук ассамблеясынын төрагасы Марзук Аль-Ганем менен жолугушту. Жолугушуунун жүрүшүндө Марзук Аль-Ганем президент Алмазбек Атамбаевди Кувейттин парламентинин жана депутаттарынын атынан жылуу кабыл алды. Улуттук ассамблеянын төрагасы мамлекет башчысына Кувейттин парламентинин ишмердиги, анын мүмкүнчүлүктөрү жана өлкөнүн өнүгүшүнө таасири тууралуу айтып берди. Ошондой эле президент Алмазбек Атамбаев Кувейт мамлекетинин премьер-министри Шейх Джаберу Мубарак Аль-Хамад Аль-Сабах жана Кувейттин эмири Шейх Сабах Аль-Ахмад Аль-Джабер Аль-Сабах менен жолукту. Ал эми ушул саат тарда президент Кыргыз-Кувейт инвестициялык форумуна катышууда. Дүйнөнүн башка өлкөлөрүндөгүдөй эле Кыргызстанда дагы эл аралык террористтик уюмдардын мүчөлөрү баш көтөрө баштады. Алардын иштери жеке эле жөнөкөй жарандарга коркунуч келтирбестен жалпы өлкөнүн коопсуздугуна шек келтирери турган иш. Жыл башынан бери тиешелүү кызматтар бир канча жолу атайын операцияларды өткөргөнү көпчүлүктүн эсинде. Жыйынтыгында кылмышкерлер жок кылынып, террордук аракеттерди ишке ашырууну көздөгөн арам ойлоруна бөгөт коюлду. Маселен, өтүп бара жаткан жумада дагы Бишкекте террордук топтун мүчөлөрү жок кылынды. Колго түшүрүү учурунда атайын бөлүктүн жоокерлерине куралдуу каршылык көрсөтүлгөн. Натыйжада атайын кызматтын жоокери жараталды. Президент Алмазбек Атамбаев ошол эле күнү атайын операциянын жыйынтыгы тууралуу маалымат алды. Мамлекет башчы операция учурунда жабыркаган улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин атайын багыттагы кызматынын аскерине тезирээк сакайып кетишин каалап, дарылануусуна каражат бөлүп берди. Президент атайын кызматтан жана башка органдардан жарандардын коопсуздугун камсыздоо чараларын күчөтүүнү талап кылды. Гүлнара Касымбекова кененирээк. 10-11 декабрга караган түн тынч жаткан элди кокуктан чыккан атышуу кооптонтту. Көрсө атайын кызмат чыгыш 5 кичи району жакта террордук топтун мүчөлөрүн кармоо операциясын жүргүзүптүр. Террордук топтун ошол 2 мүчөсүн кармоо операциясы ушул чыгыш 5 кичи району жакта болгон. Алар куралдук каршылык көрсөткөндөн улам ушул эле жерден жок кылынган. Анда алардын жанынан куралдар дагы табылган. Контртеррористтик операцияда атайын кызматтын бир кызматкери жараталды. Бүгүнкү күндө бул кызматкердин абалы шүгүр жакшы эле болуп калды. Ал эми атуулдардын арасында жабыр тарткандар жок. Террористтерди жок кылуу боюнча атайын операциянын жыйынтыгы тууралуу маалымат алган президент Алмазбек Атамбаев операция учурунда жабыркаган улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин атайын багыттагы кызматынын аскерине тезирээк сакайып кетишин каалап дарылануусуна каражат бөлүп берди. Президент улуттук коопсуздук кызматкерлеринин көрсөткөн кайраттуулугу жана эрдиги үчүн ыраазычылык билдирип, атайын кызматтан жана башка органдардан жарандардын коопсуздугун камсыздоо чараларын күчөтүүнү талап кылды. КД8А. Жок кылынгандар чүй менен Бишкекте террордук аракеттерди ишке ашырууну көздөп жүрүшкөн. Алар жашынып жаткан жерден 4 тапанча, граната, колго жасалган жарылуучу зат, мобилдик телефондор, ал тургай бет каптагы табылган. Средство взрывания, граната. Маалыматтарга караганда алар Жайшыл Магди экстремисттик тобунун мүчөсү болгон. Алар Тарел Жумагулов башында турган террористтик топ менен байланышы бар болгону да айтылууда. Бул жок кылынган террористтик ячейканын мүчөлөрү бир топ өтө оор кылмыштарга тиешеси бар болгон. Жок кылынган байыбектер 2015 жылдын 16 июлунда Бишкек шаарында контртеррористтик операция учурунда жок кылынган Жумагулов өзүнүн кайман аты Тоха жетектеген террористтик топ менен түздөн түз байланышы бар экендиги аныкталды. Эскерте кетсек, Тарел Жумагулов 16 июлда контртеррористтик операцияда өлтүрүлгөн. Анда террористтер Панфилов менен Горький көчөлөрүнүн кесилишиндеги турак жайда жашынып жаткан. Күч кызматкерлери аларга убагында чара көргөнгө үлгүрбөй калса, Орозо айт намазы учурунда эски аянтта жардырууларды уюштурмак экен. Операцияда террористтерден 4 өлтүрүлүп, 7 киши кармалды. Жок кылынган эки кылмышкер аймактык тескөөчү Актылек Абдывалиевди 19 ноябрда өлтүргөн. Мындан улам алар издөөгө алынган. Маалыматтар боюнча алар милиция кызматкерин өлтүргөндөн кийин 8-чи кичи райондон изин жашырып кеткен. Күбөлөрдүн жана оперативдүү маалыматтардын негизинде жок кылынгандардын бири Нарындык 34 жашта, экинчиси 29 жаштагы Баткендик жигит. Экөө тең мурда соттолгон. Азыр дүйнө коомчулугун террористтер дүрбөлөңгө салууда. Албетте, алар Кыргызстанда дагы кыйга өтүү коркунучу бар.
Улуттук коопсуздук комитетинин талбаган аракетинен улам алардын бузуку арам иштерине бөгөт коюлууда. Жакында эле теолог Кадыр Маликовго дагы кол салуу болгон. Алар Игилдин мүчөлөрү экени айкын билинип калды. Көп өтпөй Маликовго кол салган деп шектелген 28 жаштагы Нарындык Алибек Тилек уулу жана 29 жаштагы Ноокаттык Ырыскул Бешаналиевтер Түркия менен Сириянын чегинен колго түштү. Этого года террористические группировки принадлежащий к ИГИЛ. ИГИЛ'ге таандык террористтик топтор Орто Азиядагы эки теологду алсыздандыруу же жок кылуу керектигин айтышкан. Алардын бири мен, экинчиси казакстандык теолог. И также помимо меня еще одного эксперта, теолога, шейха на территории Казахстана. Дин кызматкерлери исламды жана мусулмандарды жала жабуудан же каралоодон сактоо максатында маалымат каражаттарына ислам деген сөздү террорист, экстремист, радикал, фундаменталист, боевик жана башка ушул сыяктуу терминдер менен кошуп чагылдырбоону өтүнүштү. Анткени ислам дини буларга эч кандай тиешеси жок. Маалымат каражаттары маалымат таркаткан учурда эч качан экинчи тарапты кайсы бир ынсап менен, аяо менен карабастан ислам терроризми, ислам экстремизми, ислам фундаментализми, исламчылар, анан кийин дин туткандар же болбосо дагы бир аталыштын аркасында келип күнү бою маалыматтар элдин кулагына түшүп атат. Эскерте кетсек, улуттук коопсуздук кызматы өлкөдөгү тийиштүү түзүмдөр менен биргеликте экстремизм менен радикалдашууну алдын алуу боюнча мечит, медреселерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Анан да өз элине, жерине кыянаттык кылгандар өз өзүнө эле мекендештер. Ошондуктан мамлекеттин келечеги үчүн күч түзүмдөр эле эмес, эл да аларга каршы тикесинен тик турушу керек. Гүлнара Касымбекова, Алмаз Нурмамбетов, Коомдук Биринчи канал, Жума Кайрык. Коррупция өлкөнүн казынасына гана болчойгон зыян келтирбестен анын беделине дагы шек келтирет. Ал ар кандай шартты өнүгөт. Мисалы, Кыргызстанда кеңири тарагандары пара берүү, пара талап кылуу, өлкө казынасын сол чөнтөккө солоп алуу, кызмат абалын өз кызыкчылыгына пайдалануу жана башкалар. Албетте, канча убакыттан бери калыптанып калган мындай өнүккөттү заматта жипке тизген шурдай кылып бир жолго салып коюу мүмкүн эмес. Аны азайтууга болот. Маселен, Сингапурдун премьер-министри Ли Куан Ю коррупцияны ооздуктоодо мактанаарлык деңгээлге жетиш үчүн өмүрүнүн 40 жылын сарптаган. 2010 жылдагы апрель революциясынан кийин жаңы бийлик коррупцияга каршы аеосуз күрөш жарыялады. Мунун алкагында айрым адамдарды сапырылган акчасы, колундагы бийлиги дагы арачалап кала алган жок. Алмазбек Атамбаев коррупцияга каршы күрөштө шектелген жарандын кандай кызматта иштегендиги, буга чейин кылган иштери таптакыр эсепке алынбастан туруп, эгер коррупцияга тиешеси бар болсо, сөзсүз түрдө жазасын аларын президенттик ишке киришип жаткан эле билдирген болчу. Бирок бул илдеттен толук арыла элекпиз. Коррупция менен күрөш күчөгөн сайын анын тамыры тереңдеп, жылдан жылга формасын өзгөртүп жатканын башкы прокурор Индира Жолдубаева белгилейт. Мындан улам коррупцияга каршы күрөштөн натыйжа чыгаруу үчүн башкы прокуратура заманбап ыкмаларды колдоно турган болду. Канат Канеметов сөзү улантат. В этом году по статье коррупция было возбуждено всего 7 уголовных дел. Корреспонденттер менен тез-тез баарлашуудан Индира Жолдубаева тартынып, ушундай сыяктуу журналисттер, генпрокурор форматында жолугушуулар болбосо керек. Бирок үч телеканалга Индира Жолдубаева кабинетин эшигин ачып интервью берди. Кроме этого, планируется выступление. Коррупция каршы күрөштө башкы прокуратура заманбап ыкмаларды издеп жатат. Айрымдарын көзөмөлдөөчү орган ишке ашырып жатканын Жолдубаева белгилеп, мамлекет экономикадан алысыраак болушун камсыздоонун үстүндө иштеп жатабыз деди. Бирок андан башкасы да бар. Наличие политической конкуренции также рассматривается как один из методов борьбы с коррупцией. Саяси конкуренцияда коррупция каршы күрөштүн элементи болуп саналат. Массалык маалымат каражаттары да ачык иштөөдө. Информация элге ачык жетип, жарандуу коом чечим кабыл алуу процесстерин көзөмөлдөгөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Ушунун баары коррупцияга каршы күрөштүн ыкмалары. Властных решений. Это вот те основные методы, которые сегодня в нашей стране есть. Жолдубаева баш прокурордун креслосун Салянова кеткенден кийин дароо ээледи. Бул мезгилде бир катар аткаминерлерге каршы иш козголуп, анын мурда иштеген жериндеги шефи Данияр Нарымбаев да суудан кургак чыккан жок. Жогорку кызматка жаңы дайындалгандан кийин башкы прокуратуранын чоң мансаптагы кызматкери да кармалып, иши сотко өттү. Паракор прокурорлорду ордуна коюу боюнча дагы эмне иштер аткарылып жатат? Предъявляя высокие требования к другим должностным лицам по исполнению законодательства, мы должны в первую очередь и сами этому соответствовать. И, конечно же, ряд мер, которые... Коррупцияга аралашкан кызматкерлерге карата башкача мамиле болуш керек экенин башкы прокуратурада баары эле түшүнүп калды. Бир гана чечим бар, аларга карата тиешелүү иш козголуп, жумуштан айдалышы керек. Осознание и понимание того, что сами сотрудники...
Korrupция каршы ачык күрөш негизи Алмазбек Атамбаевтин учурунда конкреттүү натыйжа менен коштолуп 4 жыл бою ушул жумушту президент өзү көзөмөлдөп келет. Элибиздин башында кара булут болуп турган коррупция менен күрөшүү бизди ичибизден курутуп жаткан бул кесепетти эмитен жойбосок келечегибиз күмөн. Ошондуктан мен бул күрөштө өлкө башчысынын укуктарын толук бойдон колдоном. Сот болобу, депутат же министр болобу, мыйзам алдында баарыбыз бирдей жооптубуз. Жетекчилерге болсо алдын ала бабалардын ыйык сөзүн эскертким келет. Ыймандуу бийде тууган жок, тууганды бийде ыйман жок. Муну унутпагыла. Коррупцияга каршы күрөштө президент тарабынан саясий чечкиндүүлүк сезилип жатабы? Бул суроону Жолдубаевага узаттык. Я думаю, политическую волю и решимость президента в борьбе с коррупцией, невзирая на личности и должности. Президент тарабынан саясий эриктин бар экендигин биз эл эмес, элдин баары эле сезип жатса керек. Бул күрөш эч нерсеге карабай уланышы керек. Была принята указом президента стратегия в сфере антикоррупционной политики. Юристтердин айтымында коррупцияга каршы күрөштү кээ бир күчтөр каалабайт. Кээ бири калп эле күрөшүмүш болуп, процессти токтотууга аракеттенүүдө. Ну, есть некоторые, скажем так, люди, которые... Кээ бир бөлүм башчылары уялбай эле күрөштү үзгүлтүккө учуратып жатышат. Бирок мындай саваташ бат эле токтойт. Коррупцияга каршы күрөш президенттин жетекчилигинин астында өтүүдө. Ал 4 жыл мурун коррупцияга каршы чечкиндүү согуш ачып, бул процесс азыр далууланууда. Президент, он же 4 года назад объявил войну с коррупцией. Коррупционерлерди жазалоо албетте коомдун талабы, бирок бул багыттагы таймаш оңой эмес болуп жатат. Ууруларга иш козгоп, аларды камап салса эле паракорчулук жоголуп кетет деген туура эмес. Билбейт деп ууру кылса да эл баарын көрүп турат. Паракорчулукту жоюуда жаңы ыкмаларды колдонуу керек. Кайрат Осмоналиевдин айтымында жаңы ыкмаларды оңой эле киргизип койсо болот. А так вот, конечно, стратегически правильным направлением будет это вот. Коррупция гүлдөгөн тармактарга натыйжа чыга тургандай күрөш жүргүзүп, аларды максималдуу түрдө азайтуу керек. Паракорчулукка аралашкан ар бир кызматкерди тузакка түшүрө турган механизмдер дагы ошончолук сапаттуу болсо, эң башкысы кандай гана окуя болбосун, уурдалган акчалар кайра бюджетке, элдик казынага кайтарылып берилиши абзел. Коррупцияга каршы күрөшүүдө кайсыл ыкмаларды колдонгон натыйжалуу болоору атайын конференцияда айтылды. Мындай иш-чараны башкы прокуратура өткөрдү. Желаю всем участникам сегодняшней конференции плодотворной работы. Сицилиядагы мафия менен күрөшүп жаткан Италиянын тажрыйбасын колдонсо болчудай деп кыргыз окумуштуулар айтып чыгышты. Ал жакта эгерде тергөөчү мафиозинин кылмышка тиешеси бардыгын далилдей албаса, анда анын финанс иштерин казат экен. Мисалы, айына мынча акча табат экенсиң, а бул миллиондогон доллар турган үйдү кайдан алдың деп маселени кабыргасынан коёт. Если человек не может доказать, мүлктү кайсыл акчага алганын түшүндүрүп бере албаса, баары конфискацияланат. Бирок ал мүлк сатылбайт экен. Мафия башка адамга жаздырып, бир жолун таап, мүлктү өзүнө кайтарганга аракет кылат. Ошол үчүн бардык мүлк социалдык тармакка өткөрүлүп берилет экен. Мисалы, ооруканага, балдар үйлөрүнө, бала бакчага дегендей. Детские дома, дома престарелых. Башкы прокурордун айтымында таза иштей, мамлекетке кызмат кылам деген стимулдар жоголуп, кызмат ордуна эптеп эле акча жемей үчүн умтулгандар көп. Бирок бир жагынан карасак, ушундай аябагандай аз маян алып жатып, көптөгөн азгырыктар турса, кантып албай коесуң. Коррупция как социальное явление не пребывает в неизменной застывшей форме. Коррупция бир орунда турбайт, ал мезгил өткөн сайын өзгөрүп турат. Биз болсо бул кырдаалды түз жолго салып, кескин өзгөрүүлөрдү кылышыбыз керек. Заманбап ыкмаларсыз бул жумуштарды аткаруу күмөн. Системалык паракорлукту системалык каршылык жеңет. Как системному явлению необходимо дать такой же системный ответ. Галина Скрипкина генпрокурордун пикирине кошулуп, коррупцияга каршы системалык күрөшүү керектигин айтат. Бала бакчадан баштап мектеп, университет, ооруканага чейин жеткен массалык коррупция мамлекеттин келечегине балта чабышы мүмкүн дейт депутат. Анын айтымында азыркы абал элдин моралдык ден соолугуна залакасын тийгизип жатат. Для борьбы с различными видами коррупционных проявлений нужен системный подход. Коррупцияга каршы күрөшүүдө системалык иш-чаралар керек. Бир эле тармакка жабышып алсак абал өзгөрбөйт. Системалык каршылык көрсөтүп гана биз абалды оң жолго сала алабыз. Только борьба со всеми её проявлениями и системный подход может изменить ситуацию к лучшему. Конференцияда Коргоону кеңешинин катчысы Темир Жумакадыров сөз сүйлөп, президенттин коррупцияга каршы күрөшүү күнүнө арналган кайрылуусун окуп берди. Кыргызстан жарандары бул күрөш акыйкаттуулукту коргоого багытталганына, өлкөдө кол тийгиз чиновниктер жок экенине жана мындан ары дагы ээлеген кызматына жана коом алдында мурда сиңирген эмгегине карабастан андайлар болбой турганына улам барган сайын көбүрөөк ынана баштады. Президенттин кайрылуусунда мындан башка дагы маанилүү нерселер айтылды.
2013 жылдагы апрель революциясына кийин биз демократиялык жана гүлдөп өскөн Кыргызстанды куруу жолундагы негизги тоскоолдук болгон коррупцияга каршы катуу жана келишкис күрөш баштадык. Бийлик органдарындагы саясий жана системалуу коррупцияны жоюу боюнча кардиналдуу чечимдер кабыл алынып, алар ушул күндө оң натыйжаларды бере баштады. Кыргызстан коррупцияны кабылдоо боюнча эл аралык индекстеги өзүнүн позициясын ишенимдүү түрдө жакшыртууда. Кыргызстан жарандарды бул күрөш акыйкаттуулукту коргоого багытталганына, өлкөдө кол тийгиз чиновниктер жок экенине жана мындан ары ээлеген кызматына жана коом алдында мурда сиңирген эмгегине карабастан, андайлар болбой турганына улам барган сайын көбүрөөк ынана баштады. Юристтердин айтымында коррупцияга каршы аракеттенүүнү бир эле фактор токтотуп жатат. Бул деген чыныгы күнөөкөр адам сөзсүз татыктуу жазаланаарына кепилдиктин жоктугу. Мисалы, кээ бир резонанстык иштерди карасак, миллиондогон акчаны уурдаган паракор штраф төлөп боштондукка чыкса, бийликти басууга аракет кылган кылмышкер минималдуу гана жаза алып жатат, дейт Алманбет Чыкмаматов. Эми эң негизгиси бүгүнкү күндүн талабы боюнча мен ойлойм, бул неотвратимость наказания. Башкача айтканда, эртели кеч кылганыңды колуң менен кылганыңды мойнуң менен тартасың дегендей, ошо неотвратимость наказания деген принцип иштеш керек деп эсептейм. Анткени мына кээде кээ бир адамдарга мыйзам иштегендей болуп атат дагы, кээ бир коррупционерлерге мыйзам иштебей калып атат. А мыйзам деген баарына бирдей иштеш керек. Ошондон улам жанагындай коррупция менен күрөшүүдө укук коргоо органдарына, сот органдарына болгон ишеним кетип атат дагы. Эл аралык Transparency International уюмунун 2014 жылдагы жыйынтыгына ылайык, Кыргызстан 175 өлкөнүн ичинен 136 орунду ээлеген. Бирок бул көңүл жылытаарлык жылыш эмес, дейт ОБСЕнин Бишкектеги борборунун жетекчиси. Идет борьба пока преимущественно. Жемкорлуктун деңгээлинин төмөндөгөнүн карапайым калк сезелек. Кыргызстанда коррупциянын кесепеттерин жоюу боюнча иштер жасалууда. Анын келип чыгуу себептери менен да күрөш жүрсө жакшы болмок. Бул үчүн сот реформасын ишке ашыруу шарт. Муну жүзөгө ашырмайынча коррупция менен күрөш натыйжалуу болбойт. Стратегиялык изилдөөлөр институтунун сурамжылоосу боюнча бишкектиктердин көпчүлүгү мамлекеттик органдардын таза иштөөсүнөн күмөн санайт. Ал эми баткендиктер мамлекеттик кызматтарга аз да болсо ишеним арта баштаган. Бирок дагы эле айрым органдардын ишмердүүлүгү калк үчүн ачык айрым эмес деген бүтүмүн институт чыгарды. Негативдүү оценканы алгандар көбүнчө бул күч блоктогу госоргандар, анткени алардын иши өзгөчө мындай жабык түрүндө жүргүзүлөт, алардын объективный эле причиналар боюнча. Бирок эл алардын ишин көрбөгөн үчүн баасын дагы бийик бербей атат. Жемкорлукка каршы күрөшүү күнүнө карата жаштар флешмоб өткөрдү. Студенттер коррупциянын чынжырын үз деген ураан менен жемкорлукка каршы экенин көрсөтүштү. Иш чара Бишкектеги эски аянтта уюшулуп, жемкорлукка каршы акцияга жаш депутаттар дагы катышты. Канат Канеметов, Алтынхан Бабаев, Оомдук 1-чи канал, Жума Кайрык. Өткөн апта ичинде дүйнө элдери адам укугун коргоо күнүн белгилешти. Көптөгөн мамлекеттердин катарында Кыргызстан дагы бар. Адам укуктарынын күнү 1948 жылы 10 декабрда кабыл алынган. Кыргызстандын адам укуктарын жана эркиндиктерин камсыз кылуу жаатындагы жетишкендиктерин эске алып, быйыл Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын пленардык жыйынында Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча кеңешине шайланды. Мэрим Бакир кызы кененирээк айтып берет. Узап бара жаткан жуманын 10 декабрында бүткүл дүйнө эли адам укугун коргоо күнүн белгиледи. Кыргызстан болсо бул күндү бир дүйнө Кыргызстан эл аралык фестивалин өткөрүү менен баштады. 9-чу ирет өтүп жаткан фестивалда бир нече мамлекеттин режиссерлору өз мекениндеги укугу тебеленген адамдардын тагдырын чагылдырды. Быйылкы фестиваль өзгөчө аялдардын жана балдардын укугу кантип корголуп жатканына маани берди. Бүт коомчулуктун көңүлүндө турган фактыларды деле айтсак болот. Бирок андай мындай персональный токтоп ойлой коёлу, бирок балдарга карата өзгөчө көңүл буруш керек деп ойлойбуз. Анткени балдар биздин келечегибиз. Алардын укугун билим алуусун, деги эле жашоого болгон толук укугун эмнеден коргобосок, биздин келечегибиз бүдөмөк. Укук коргоочулардын айтымында Бириккен Улуттар Уюму Кыргызстан адам укугу боюнча 125-126 орунда турат деп билдирген. Буга өзгөчө агартуу тармагынын абалы кескин ылдыйлап кеткендиги себеп. Аны изилдегенде чоң аялдардын өлүмү, балдардын өлүмү, экинчи жактан ушул экинчи индекс боюнча Кыргызстандын билим агартуу жагы аябай начар да. Ошон үчүн Сирияга кетип атышат адамдар, түшүнбөй, миграция кетип атышат, мындай бир өзүн жакшы мындай бир экипировать этпейчи ушул билим мененчи, анткени контракт керек, каяка баратат, эмнеге баратат, кетип атышат. Швеция мамлекетинде адам укугу адил
әділетті қорғалғандықтан түрмеге отыра тұрған адамдардың саны кескін азайған. Әлемі Қырғызстанда құқық қорғаушылардың түрмелерге жүргізген мониторингіне лайық. Учурда абақтарда адамдардың саны көбейді. Бұға сот реформасының нәтижелі іске ашпай жатышы жана құқық қорғау тармағындағы коррупция себеп болуда. А бізде түрмелер қайта көп, мисалы, адамдардын саны 10 миңден ашып, да? Ошонун ичинде өмүр бою жазага кеткен 3'ün чоңоюп кетти. Бу деген аябай коркунучтуу. Капсынан калган балдарыбыз толтура жерде, же болсо ошол эле коррупционерный милиционер, же болсо сот аркылуу адам укугу бүгүнкү күндөгү эң орчундуу турган маселе. Укук коргоочулардын пикиринде жарандардын бардык эле укук милдеттерин биле бербейт. Мындан пайдаланып айрым мамлекеттик органдар тарабынан алардын укугу тебеленип келет. Адамдар өздөрүнүн кандайдыр бир көйгөйлөрүн чечүү үчүн өкмөттүк органдарга киргенде, ошол эшиктин алдынан тосуп чыккан кишиден баштап, ошол органда иштеген, ошол жерде отурган министр болобу, директор болобу, ошол адамдарга чейин эмне маселе менен келдиңиз эле, кандай кылып чечсек болот деп сурабастан, биз аны билбейбиз, андай эмес, жок деп мындай өтө катаал бир мамилеге туштугушат да, анан кийин ишеним жоголуп кетип калышат. 1948 жылдын 10 декабрында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы тарабынан жалпы адам укугун коргоо декларациясы кабыл алынган болчу. Кыргызстан бул эл аралык макулдашууга 1994 жылы кошулган. Анын жобосун аткаруу үчүн дайыма буу менен кызматташат жана өлкөдөгү адам укугу тууралуу маселелер баяндалып турат. 28 октябрдын 42 пленардык заседаниясында Кыргыз Республикасы адам укук кенешине мүчө катары шайланды. Бул Кыргызстан үчүн бир ийгилик. Ошол ийгилик башка өлкөлөрдүн, анан дүйнөлүк коомчулуктун Кыргызстанды баа бериши катары эсептелсе болот. Мамлекет башчы адам укуктарын коргоо күнүнө карата коомчулукка кайрылуу жолдоду. 2010 жылдын 7 апрелиндеги элдик революциядан кийин Кыргызстан адамдын кадыры жана адилеттүүлүк жогору баалаган укуктук мамлекетти бекемдөөнүн жолуна түштү. Кыргызстан эли авторитаризмге кайра кайрылууга жол жок экендигине ынанып, ал эми дүйнө коомчулугу бул багыттагы биздин жетишкендиктерибизди белгилеп жатат. Өлкөбүздүн турмушундагы бардык чөйрөсүндөгү демократиялык кайра түзүүлөр, масштабтуу мамлекеттик социалдык программаларды ишке ашыруу инсандын ар тараптан жана шайкеш өнүгүшүнө адамдын, биринчи кезекте балдардын, аялдардын, жаштардын, калктын аярлуу катмарынын саясий, социалдык, экономикалык, маданий укуктарынын ар тараптан коргоого шарт түзүүгө тийиш. Жарандар мамлекеттик органдардан жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынан калыстыкты жана адилеттүүлүктү ачык айрым иш жүзүнө талап кылууга толук укуктуу. Ар бир жаран төрөлгөндө эле өз укугу менен кошо жарыкка келет. Буга байланыштуу өз кызыкчылыгын коргоого укугу бар. Бирок маалымат жетпегендиктен, сабатсыздыктан жана башка себептерден улам өз укуктарын коргоо жатындагы маселе дагы деле аксап келүүдө. Мээрим Бакир кызы, Алмаз Нурмамбетов, Коомдук биринчи канал, Жума Кайрык. Чыңгыз Айтматов көзү тирүү болгондо 87 жашка чыкмак. Буга карата Азербайжан, Казакстан, Кытай, Өзбекстан, Орусия жана Түркиядан өкүлдөр катышкан Айтматов окуулары 2015 эл аралык илимий практикалык конференциясы болуп өттү. Анда 2018 жылды Айтматов жылы деп жарыялоо керек деген пикирлер айтылды. Жазуучунун 90 жылдыгына карата даярдыкты эртелеп көрүү жана Айтматов энциклопедиясын чыгаруу боюнча иштерди баштоо керектиги конференцияда белгиленди. Албетте Айтматов жөнүндө, анын чыгармалары жөнүндө айтчу сөз көп. Бирок мен бир гана маалымат менен чектелейин. Жазуучу өмүрүндө негизги 3 нерсени үйрөнбөптүр. Уну айдаганды, компьютерде иштегенди жана бир дагы чет тилинде сүйлөгөн эмес. Бирок Айтматовдун чыгармалары дүйнөнүн 170'ке жакын тилине которулган. Канткенде адам уулу адам болот. Философ, ойчул жазуучу Айтматов дал ушул глобалдуу суроону адамзатынын алдына коюп, чыгармаларында да ошол суроого жооп издеген. Бүгүнкү күндө Айтматов дүйнөдө чыгармалары көп окулган жазуучу. Муну Кытайдан келген окумуштуулар да тастыктайт. Ал тургай чет элдик окумуштуулар жазуучунун чыгармачылыгына сүңгүп кирип, аны илимий эмгектердин негизи катары алып жүрүшөт. Мен 1980 жылдардан бери тагыраак айтканда студент кезимен бери Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын изилдеп келем. Жазуучунун бардык чыгармалары Кытай тилине которулган. Алардын ичинде Айтматовдун Жамилясын, Ак кемесин, Кылым карытар бир күн чыгармасын окубаган Кытай жок болуш керек.
Айтматовтун чыгармаларын окуп, нечен муундар тарбияланды. Анын чыгармалары ЮНЕСКОнун маалыматы боюнча 176 тилге которулуп, 80 миллиондон ашык нускада басылган. Дагы да басыла бермекчи. Анан да жакын арада анын чыгармаларынын энциклопедиясын чыгаруу мерчемделди. Энциклопедиясын ошол 90 жылдыгына даярдалды деп атабыз да. Эми аны даярдап коюш өтө оңой эмес. Татаал 180'den aşkın tilge otorulgan. Mana oşolordun bardygyn biz sistemaga alışıbız kerek da. Alardın bardygyn kança 130 ölködö basılıp çıkan. Oşolordun bardygyn jıynaşıbız kerek çıkarmalaryny. Oşonun bardygyna köp emgek talap kılınat, karajat talap kılınat. Biz oşonu işke aşıral degen çoŋ bir maksat koyup atabız. Кыргыз адабияты Айтматов менен Алык Лосмоновдун ааламы менен байланыштуу. Мындан улам 12 декабр Кыргызстанда адабият күнү белгиленип келет. Ага карата улуттук китепканада Айтматовдун китептери, анын чыгармачылыгына арналган монографиялар, макалалардын жыйнактары коюлган көргөзмө өттү. Иш-чарада кыргыз прозасын өнүктүрүү максатында ай сайын өтө турган аңгемелер сынагы жана калемгер адабий клубу уюштурган жаңы ысымдар, жаңы мүмкүнчүлүктөр аттуу аңгемелер сынагынын жеңүүчүлөрү аныкталды. Бүгүнкү күндө жыйынтыкталды 1-чи орунга Kalıstar Toğun Ceyintiği minin Boz Düğünü degen. Angeme Elmira Acıkhanova degen avtarı. Birinci oranına tatıqtı olu da. Birinci darajadağı diplom minin ikincisi olsa Mandatya degen angeme minin köptögön komentariylerin negizinde Maksat Jangazeev degen. Adabiyat gününe karata Ulottuk Ilimdeer Akademiyası Aytmatov okuuları 2015 el aralık ilimi praktikalı konferansiyasını ötkördü. Жыйынга Азербайджан, Казакстан, Кытай, Өзбекстан, Орусия жана Түркиядан өкүлдөр келген. Анда чет элден келген жана кыргызстандык окумуштуулар жазуучунун чыгармачылыгы жана өмүрү тууралуу баяндама жасашты. Ага катышканы келген кытайлык кыргыз Айтматовдун чыгармаларынан эргүү, жашоосуна дем күч бергенин айтат. Жазуучунун эмгектеринде издеп жүрүп, уйгур тилиндегисин таап окуган дейт. Кытайдагы кыргыздар көбүнчөсү Кытай тилине таянып Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын көбүрөөк окуйт. Себеби Чыңгыз Айтматовдун бардык чыгармалары Кытай тилине которулган. Ал эми Кытайдагы кыргыздардын жазуусунда элге жеткен китептери бирчема аз. Себеби Кытайдагы кыргыздардын бардыгы эле Кыргызстанда колдонуп аткан бул кириллица тамгасындагы жазууларды окуйт жана билет. Ошондук үчүн биздин жазууга кайра айландырыштын көп деле кереги жок деген сыяктуу. Бул жазууну деле, ал жазууну деле анан кытайча, англисче тилдерге таянып, ошол тилдерде Айтматовдун чыгармаларын окуйт. Ал эми Айтматовдун чыгармалары башталгыч мектептен тартып, баштоочтон тартып, орто мектеп, жогору окуу жайларына чейин бардык бөлүктөрдө толук окутулат Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары. Симпозиумга Казакстандан Айтматовдун ынактуусу Мухтар Шаханов да келген. Узак жылдар дос болдук, бизди алгач тааныштырган Кыргыздын чоң акыны менин досум Чолан Мамытов эле. Мәскөүдө жаз жазуулардын кеңесинде таныстырган. Содон арамыз ажыраган жок. Экөөбүз бирлесип Куз басындагы аңчынын зары Гасыр айрылгандагы сырласуу деген китеп жаздык. Эскерте кетсек 2018 жылы Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгы белгиленет. Ага даярдыкты эртелеп көрүү иштери колго алынууда. Анан да 2018 жылды Айтматов жылы деп жарыялоо демилгеси көтөрүлүүдө. Гүлнара Касымбекова, Эсентур Абыкеев, Коомдук биринчи канал, Жума Кайрык. Кыргызстан өзүнүн жаратылышы менен туристтер үчүн эң кызыктуу өлкө экендигинде талаш жок. Аба ырайынын муздашы менен лыжа базаларга да эс алуучулар агылып келе баштады. Кышкы туризмди өнүктүрүүгө дагы мүмкүнчүлүктөр жогору. Маселен, Каракол лыжа базасы кышкы спортту сүйүүчүлөр тарабынан жүргүзүлгөн сурамжылоолорго ылайык дүйнөдөгү эң мыктылардын катарына кирет. Бул жумада кышкы сезондун ачылышы белгиленди. Уланбек Дыйканбаев кененирээк. Акыркы жылдары Кыргызстандагы кышкы туризмге кызыккандардын саны арбыды. Учурда жергиликтүү калк, ошондой эле чет өлкөдөн келген туристтер да тоодогу эс алуу жайларда көп эс алууда. Кыргызстан аянтынын 90% тоо кыркалары ээлеп, жалпы 20га жакын тоо лыжасы бар. Адистердин айтымында өлкөнүн кайталангыс жаратылыш потенциалы жана тоо ландшафты кышкы туризмди өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Кыргызстандагы кышкы эс алуу жайларынын сап башында Каракол лыжа базасы турат.
Бул жер жаратылыш кооздугу менен туристтерди өзүнө тартып, көп өлкөлөргө таанымал. Каракол тоолу жабазасы КМШ өлкөлөрүндө кышкы эс алуучу жайлардын алдыңкы катарына кирет. Бул жерге коңшу өлкөлөрдөн гана эмес, алыскы мамлекеттерден бери атайын туристтер келип эсалат. Быйыл болсо кышкы туристтик мезгил ачылып отурат. Ал эми 1-2 күн катары менен жааган кар эс алуучуларга ыңгайлуу шарт түзүп берди. Кышкы туристтик сезондун ачылышына премьер-министр катышты. Өкмөт башчы тоо башынан лыжа менен түшүп, бардык жарандарды кышкы спорткө үндөдү. Каргалач карагайлар, жааган аппак кар, кардын калыңдыгы дагы, кардын жумшактыгы толук мүмкүнчүлүк берет. Ушул келип, ушул тоо лыжасын тээп эс алганга. Мен ушул бүт кыргызстандыктар чакырат элем да, баарыбыз ушул активдүү спорт менен ашыгып, бизде болгон жаратылыштын, табияттын берген мүмкүнчүлүктөрүн толук колдонсок. Каракол лыжа базасында кыш жаңы келгенине карабай эс алуучулар арбын. Көбү буга чейин бир нече ирет келгенин жана ыңгайлуу шарттары менен база өзүнө тартарын билдирди. Ар бир кыргыздын жараны ушунтип спортко машыгып, кыргыздардын спортун көтөрүп, ден соолугу үчүн машыкса, бул өтө эле абдан эң жакшы нерсе деп ойлойм. Анткени үйдө отурбастан эле же жумушта гана отурбастан, офисте отурбастан эле ушул суббота сыны күндөрү бияка келип, ушул спорт менен машыкса деп ойлойм да, жаш балдар, жаш муундарыбыз. Я из Казахстана. Мы сюда ездим уже. Мен Казакстанданмын. Бул жерге 10 жылдан бери келебиз. Бул жылы үй бүлөм менен келгем. Лыжа база абдан жакшы. Баалар дагы жогору эмес. Элдери меймандос келет. Азаматтар мага баары жагат. Ну каждый год на протяжении уже 5 лет приезжаем. Мен 5 жылдан бери жыл сайын келип турам. Абдан жакшы. Бул жак кышкы спортко абдан ыңгайлуу. Жаңы үйрөнчүктөр, профессионалдар дагы каалагандай жүрө алат. Шарттары абдан жакшы. Канчалык туристтердин агымы көбөйсө, алар түз инвестиция катары саналат. Киреше тартуу максатында Ысык Көл облусунда тоо лыжа кластери долбоорунун алкагында 5 тоо лыжа базасы ачыларын Темир Салиев билдирди. Кыргызстанда өзгөчө мына Ысык Көлдүн жээгинде 5 эл аралык деңгээлге жеткен чоң лыжа базасы курулат да. Жалпы өткөрүмдүүлүгү 2 миллионго чейин жетет да. Эгерде ушуну салып алсак, бизге ушул туристтер келсе, ар кимиси мына бир 1000 доллардан калтырып кетсе, ушу туристтик багытты элебиз 2 миллиард доллардан ашык алат элек да. Бул ушу дүң продукциясын бир 20-30% көтөргөнгө мүмкүнчүлүк берет да. Каракол шаарында туризм тармагын өнүктүрүү максатында өкмөт башчынын катышуусунда көчмө жыйын болду. Анда экстремалдык, этно жана экологиялык туризмди жайылтуу талкууланды. Ал эми туризм департаментинин директору Азамат Жаманкулов четелдик эс алуучулардын саны жыл сайын өсүп жатканын билдирди. Кыргызстанга 9 ай аралыгында миллиондон ашык турист каттаган. Кыргызстан обладает значительным потенциалом в развитии туристической деятельности. Кыргызстандын туризмди өнүктүрүүгө абдан чоң мүмкүнчүлүгү бар. Өзгөчө тарыхый мурастарыбыз болгон маданий кооз жайларыбыз көп. Мисалы Бурана, Сулайман тоо, Ташрабат, Кошой коргон, Саймалуу таш жана башка жерлерге четелдик туристтерди тартса болот. Премьер-министр пансионаттардын шартын жогорулатып, тейлөө сапаттарын эл аралык деңгээлге жеткирүү зарыл деп белгиледи. Бул тапшырма мамлекеттин гана эмес, эс алуу жайлардын дагы милдети. Жыйында коопсуздук маселеси дагы каралды. Ички иштер министри быйыл өткөн жылга салыштырмалуу терс көрүнүштөр аз катталганын билдирди. Ички иштер министрлиги тарабынан атайын багыттагы полктун 100 кызматкери бөлүнүп, жайкы эс алуу жайларында коомдук коопсуздукту сактоо боюнча кызмат өтөштү. Ошондой эле жайкы туристтик мезгил учурунда жол коопсуздугун сактоо үчүн 20 экипаж жол кайгылуу кызматынын кызматкерлеринен башка облустардан бөлүнүп берилип, жайы бою жол коопсуздугун камсыз кылуу боюнча иштерин аткарып келишти. Өкмөт башчы жергиликтүү бийлик органдарына 2016 жылга аткаруу мөөнөтү так белгиленген иш планын түзүүнү тапшырды. Анын аткарылышы министрлердин көзөмөлүндө болот. Ошондой эле жыйында 60 өлкө менен визасыз режим жокко чыгарылбасын маалымдады. Улан Мектиканбаев, Элдер Асанбаев, Коомдук 1-чи канал, Жума Кайрык. Бул жумадагы кандай окуялар менен коштолгондугун Альбина Сулайманова айтып берет. Дүйшөмбү 7 декабрь президент Алмазбек Атамбаев Күнешли деңиз платформасындагы трагедияга байланыштуу Азербайджандын президенти Ильхам Алиевке көңүл айтты. Бишкекте Борбор Азиядагы диний радикализм күнгөйү жана тескеи аталышындагы регионалдык конференция болуп өттү.
Şeyşembe 8-ci dekabr. Kırgız televizyonunun negizdelgenine 57 yıl boldu. Bu ağarata KTRK'da mayramdık saltanat ötüp ağa premier-minister Temir Sariyev katıştı. Атамбаев телегөрсөтүү жана радио кызматкерлеринин күнү менен куттуктап, бул тармакта эмгектенип жаткан кызматкерлерге ден соолук, чыгармачылык ийгилик каалады. Президент ушул эле күнү транспорт жана байланыш министри Аргынбек Малабаевди кабыл алды. Мамлекет башчысына транспорттук инфраструктураны өнүктүрүү, өлкөбүздүн аймактары үчүн стратегиялык мааниге ээ болгон автомобиль жолдорун куруу жана реабилитациялоо иштеринин жүрүшү тууралуу маалымат берилди. Ошондой эле өлкө башчы теолог Кадыр Маликовго акчалай жардам көрсөттү. Бөлүнгөн 50 миң сомду коргоо кеңешинин катчысы Темир Жумакадыров тапшырды. Шаршемби 9 декабрь өлкө башчы улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Абдил Сегизбаевди кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчысына өлкөдөгү азыркы кырдаал тууралуу маалымат берилди. Премьер-министр Кытайдын Кыргызстандагы элчиси Ци Даюй менен жолугушту. Анда өкмөт башчы тараптардын бардык багыттар боюнча кызматташуусу өнүгүүдө деди. Бейшенби 10 декабрь. Аба ырайынын кескин өзгөрүшүнө байланыштуу Бишкек Ош жолундагы Сосновка көзөмөл өткөрүү бекетинде жүк ташуучуну аларга чектөө киргизилди. Өлкө башчы каржы министри Адылбек Касымалиевди кабыл алды. Жолугушуу учурунда мамлекет башчы быйылкы жылдын бюджетинин аткарылышы жана келаткан жылдын бюджетин түзүүдөгү приоритеттүү багыттар тууралуу маалымат укту. Премьер-министрдин буйругу менен өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Сооронбай Жээнбеков башка ишке өткөндүгүнө байланыштуу ээлеген кызматынан бошотулду. Өкмөт башчынын башка буйругу менен Ош облустук администрациясынын башчылыгына Таалайбек Сарыбашев дайындалды. Коомдук телерадио берүү корпорациясынын жаңыланган байкоочу кеңешинин биринчи жыйыны болду. Жума, 11 декабрь. Бишкекте террордук топтун мүчөлөрү жок кылынды. Маалыматтарга караганда алар Жайшул Махди экстремисттик тобунун мүчөсү болгон. Алар Тарийел Жумагулов башында турган террористтик топ менен байланышы бар болгону айтылууда. Президент Алмазбек Атамбаев иш сапар менен Түркмөнстанга келди. Ишембе 12 декабрь. Улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун көзү тирүү болгондо бул күнү 87 жашка чыкмак. Алмазбек Атамбаев нейтралитет саясаты, тынчтык, коопсуздук жана өнөгүү үчүн эл аралык кызматташуу эл аралык конференциясынын алкагында Ашхабад шаарында Грузиянын президенти Георгий Мардвилашвили менен жолугушту. Ашхабад шаарына жасаган иш сапарынын алкагында өлкө башчы Түркмөнстандын президенти Гурбангулы Бердимухамедов менен да жолугушуп, анда кыргыз-түркмөн кызматташуусунун өз ара кызыкчылык туудурган тармактарындагы маселелер талкууланды. Жекшемби 13 декабрь. Ал эми бүгүн Алмазбек Атамбаев расмий сапар менен Кувейт мамлекетине барды. Сапардын алкагында мамлекет башчы Кувейттин биринчи вице-премьер-министри, тышкы иштер министри, араб экономикалык өнүктүрүү Кувейт фондунун төрагасы Шейх Сабах Халед Аль-Хамад Аль-Сабах менен жолугушту. Президент Алмазбек Атамбаев ошондой эле Кувейт мамлекетинин улуттук ассамблеясынын төрагасы Марзук Аль-Ганем менен жолугушту. Жолугушуунун жүрүшүндө улуттук ассамблеянын төрагасы биз Кыргызстанга багытталган ишке ашырылып жаткан бардык долбоорлорду жана инвестицияларды колдойбуз деди. Президент Алмазбек Атамбаевдин Кувейтке болгон сапарынын алкагында эки өлкөнүн өкмөттөрү арасында 6 макулдашууга расмий кол коюлду. Бул күнү белгилүү коомдук ишмер Медет Садыркулов тирүү болгондо 62 жашка толмок. Жол кырсыгынан каза болду делген Курманбек Бакиевдин президенттик администрациясынын мурдагы жетекчиси буйрутма менен өлтүрүлгөндүгү бийлик алмашкандан кийин гана аныкталган. Сиздер жума кайрык берүүсүн көрдүңүздөр. Алдыда аба ырайынын божомолу. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.